Достор, таң калам да, бир суроо бар, бирок жообун эч ким билбейт да. Мисалы үчүн, мына мен азыр бул суроону Айгеримге дагы берем. Айгерим билеби, билбейби, көрөбүз. Айгерим, орусча «я не знаю» дегендин кыргызчасы кандай болот? Мен билбейм. Көрдүңүзбү, кудай тобо, ким билет өзү, ким билет? Так, акча, акча, акча. Мага азыр акча керек. Бирок баягы сураганда азыр дагы сурасам, паника кылат деп коем. Так, акча, акча, акча. Мага азыр акча керек. Бирок баягы сураганда азыр дагы сурасам, паника кылат деп коем. Келсин. Азыр болсо жапжаштарга чыгарма коюп берели. Алдыда конокторубуз бар. Азыр Бекболбиев байкебизден мыкты музыка сиздерге. Жалгыз. Айгерим, качан диета кармайсың? Жаман себеп тартпаңыз. Эски команда чоңу Руслан Абдыкеримов, о, биздин шеф директор, Айбек оператор. Спасибо. Пожалуйста, спасибо, пожалуйста. Кандай, Айгерим? Жакшымысыз, өзүңөр кандай жатасыңар? Казакча болуп кетет. А бересиң, көрдүңбү, могу жоолукту салганына 27-кыш кетип атат. Макул. Салам, урматтуу достор! Буюрса, сиздер менен карантин убагына карабай, сиздерди сагындырбай, күттүрбөй, кайрадан жарык деп чыгалы дедик. Буюрса, жаңы сонун сочный тамашаларга күбө болосуңар. Точно? Өчүр, болду, бырышып атат бетим. Өчүрөйүн. Так, достор, биз азыр фотосессия кылып атабыз. Кенч студиясына терең ыраазычылык. Бизге ушундай фотосессия кылганга. О, Руслан байке, кандай болуп атат фотосессия? Бүттүбү? Бүттү, бүттү. Руслан байке. Мен тияка клипке тартылат элем, ошо боло берейин десең. Скриншотками ичсиң. Жууган жокмун деп атам. Тиштерин күйүп салайынбы азыр? Эмне? Салам, урматтуу достор! Буюрса, жаңы тамашаларды тартып баштадык, жакында күбө болуп каласыздар. Бул жерде мен жалгыз эмесмин, буюрса, мына Айгерим Саматова дагы. Салам, достор! Албетте, биздин каналга катталыңыздар жана биз менен оюңуздарды бөлүшүп, биздин комментарийлерге ар кандай сунуштарыңыздар болсо, жакшы ой пикирлериңиздер болсо калтырыңыздар. Биз сиздер үчүн ар дайым кызматтабыз. Деп салыңар. Деп салып.